Жигиттери ак жалында ойногон, улак тартып иреңишке тойбогон, ар заманда ата салтын улантып, азаматтар ынтымакты ойлогон. Жарыя, жарыя, урматтуу улакчылар жана көк бөрү күйөрмандары, сиздерди 2025-жылдын 22-февраль күнү Бишкек шаарындагы Дача суу ат майданында Кыргызстан боюнча 1977-жылы туулган мырзалардын ынтымагына арналган аламан улакка чакырабыз. Аламан торпок улак жана теке улак менен коштолот. Коюлуучу сорундар: акчалай байгелер, 30 тай, үч төө, бир токулуу ат, эки алтын кур. Эскертүү: улак катуу тартипте жана калыстардын тыкыр көзөмөлүндө өтөт. Башталышы саат 12:00. Байланыш телефону 0558 42 17 29. Кезектеги эстафета 1978-жылы туулган мырзалардын ынтымак жамаатына берилет. Сиздерди урматтоо менен 1977-жылы туулган эр азамат жигиттер.